Азыр жапай жаныбарлардын мамлекеттик санак иши жүрүп атат. Санак жүргүзүүнүн өзүнүн методикалык тартиптери бар. Ошол тартиптерге ылайык основном негизинен ача туяктуу жапай жаныбарлар бул аркар кулжа жана ички теке жүргүзүлүп жатат. Андан тышкары Кыргыз Республикасынын кызыл китебине киргизилген. Өзүнүн спецификасы боюнча баягы көзгө көрүнгөн жаныбар болот, көзгө көрүнбөгөн жаныбар болот. Көзгө көрүнбөгөн жаныбарларды бул изи менен саналат. Муну экстраполяция деп коет. Ошол экстраполяция аркылуу санайбыз. Көзгө көрүнгөн жаныбарларды GPS-тин атайын санак учет карточкасы бар. Ошонун негизинде жана башка каражаттардын жөнөкөй эле дүрбү, подзорный трубалар менен көрүп ошолор менен санайбыз. Эң негизгиси бул бийиктикте болот санак иштери. Аксай арпа өрөөндөрүнүн эң жапыс жери 3200 метр, эң бийик жери 4700 метрге чейин жетет. Жөө басыш аябай адамзатына кыйын, андан тышкары суук, ат үстүндө ар кандай кооптуу жерлерден өтөбүз. 8-9 саат ат үстүндө жүрүп анан ошо санак иштерин жүргүзөбүз да. Обязательно ат менен жүргүзүлөт көбүнчө бизде. Жөө жүргүзгөнгө жөө жүргүзүү жерлер да болот, бирок көбүнчөсү ат үстүндө жүргүзүлөт. Анан экинчиден бул жерге бул аба ырайынын таасири да чоң да. Эгерде жанагындай кар жаап, туман болуп көрүнбөсө ал күндөрү санак жүрбөй калат. Санак иштери обязательно күн ачык күндөрү жүргүзүлөт. Канча жылдан бери уже GPS прибор менен чыгабыз. Ошо бир барган жерден, кийик көргөн жерден точка коюлуп GPS-ке. Ал жерден болгон координаты, жердин рельефи бүт баардыгы түшүрүлөт. Көргөн жаныбардын эркек ургачы, балдары бүт баардыгы журналга түшүрүлөт. Бул биздин жумуштун кыйынчылыктары эң негизгиси эле менин оюмча браконьерлик менен эле күрөшүү да. Көп жылдан бери баягы тынбай аткандар бар. Ошолор менен иш алып баруу кыйын эле болот. Кээ бирөө токтотуп калат, кээ бирөө кайра эле токтобой кайра эле ушу жолго түшүп браконьерлик кылышат. Тоолуу район болгондуктан баягы машина менен санак кыла албайбыз. Муну ат менен гана санак жүргүзүп атабыз. Ушул негизги көп жерлер тоолуу район болгондуктан ат менен жүрүп, ушул суукта немеде жүрөбүз да. Биздин көзүбүз уже көп жылдан бери жүрүп, уже көзүбүз каныгып көрүп калган да. Анан эми муну азыр көрбөгөн киши аны көргөзүп берип атсаң деле көбү кай жерде деп эме кыла берет. Биз болсо уже көзүбүз каныгып калган, сразу көргөнүбүздү карап туруп эле ырактан болсо дагы биз буякта жүрөт, мынчасы 10 жүрөт же 15 жүрөт деп биздин көзүбүз канып калганга сразу биз көрөбүз да. Саноо иштеринин эң мааниси биринчиден ошол мамлекеттин аймагында жапай жаныбарлардын саны, аны пайдаланууда ошо санын негизинен келип чыгат. Ошол эки немеде санын алабыз так, анан баягы жаратылыш ресурстарын пайдаланууда ошол санына ылайык анан бөлүштүрүлүп берилет да. Ошол эки негизги максатта санак иштери жүргүзүлөт. Эми биз ушул жакшы жактары деп биздин жаратылышыбызды биз бир Алла, анан биз ушул сактап коргогон кийинки муундарга өткөрүп бергенге биз дагы ушул өзүбүз
көп Кудай Тааланын эми жаратылышын баардыгын сактап атабыз деген көп жакшы нерселер болуш керек.